Авторынок Бишкек, Рио базары. Бүгүн биз Лада аттуу машинанын баарын бир кылып эле чыгарабыз. Нива, семерка, 06, 09, УАЗ, баардыгы бар. Анда эмесе биз кайсы, мына Нивадан баштайлы. Шоколад цвет экен, транзит номеру да. Так, биздин каналга катталгыла. Кондиционер дейт биринчи эле. Мунун толтура нерсеси жазылган экен. Лада 4 ВД ВАЗ 2017-жылкы экен. Баасы 807 500 сом. Байланыш номери 0505 00 37 00. 9500 доллар сурап атыр кондиционер экен, короче. Нива. Бул сатылып кетиптирби? Билбейм. Номеру жок экен, э? Бар экен. Семерка. 2107. Байланыш номеру башка эч нерсе жазылбаптыр. 0555 60 70 70 дейт. Механика, короче. Семерканын баасы. Транзит номеру экен бул да. Нива. Нива 2002-жылкы экен. Объем 1.7 дейт. Инжектор 230 000 сом экен. Байланыш номеру 0700 330 539 номеру да Нива экен. Нива жактыргандар болсо көрүңүздөр. Аркасында запаскасы бар экен. Механика. Так. Дагы ошонун жанында Нива. Бул Лада сатылып кеткен окшойт, 09 номеру жок экен. Мынау Нива кызыл цветте. Дөңгөлөктөрү титан. Кып-кызыл цветте алды. Объемы аз, объемын айтайын, Ветровиктер. Договоренная экен, а? Сизби хозяины? 350 000 сурап атыптыр мына. Байланыш номеру 0700 52 42 52, 97-жылкы экен. Нива дейт. Башка не жазылбаптыр. Объем 1.7 экен. Бул хозяины бар экен, салонунда тартып коелу. Салону кандай экен, а, Нивалардын? Шумоизоляция жасалган. Чехолдор кийгизиптир. Пониженный, повышенный деген скоростары бар экен. Салону. Канча сурап атам дедиңиз? 350 сурап атам. 350 000 сурап атыптыр. Титандарды өзүңүз салдыңызбы? Титан дөңгөлөктөр. Мына канча дейт? Лада четырнашка деген машина. Лада 2114, 2003-жылкы, объем 1.5, 150 000 сом. Байланыш номеру 0704 10 40 00 деген номер экен. Серебристый цветте. Анан мына жакта катар семеркаларды тарталы. Катарынан семерка, Нива, УАЗ, Универсал ТВга катталгыла, туугандар, комментарий жазгыла. Кайсы машиналардын бааларын билгиңер келип атса, комментарийга жазсаңыздар, биз ошол машиналарды гана тартып, видеого чыгарып беребиз, бааларын, башкаларын. А неге? Экранга. Так, семерка дейт, 21.07, 2008-жылкы, 155 000 сом экен. Байланыш номуру 0502 72 70 72. Башка эч нерсе жазылбаптыр. Мына семеркалар эмнегедир кымбатпы же ушундай эле болчу? Эмнеге кымбаттай сезилип атат бизге? Дагы эле семерка, кызыл цвет экен. Салондору эми, салондору баары эле бир кылда экен өзүчү. Кожа салон болбойт окшойт буларда, кожа салон жок экен. Мына кызыл семерка, газ, ВАЗ, 21.07 экен, 2008-жылкы, 1.6 объем экен, 195 000 сурап атышыптыр. 0709 62 10 05 байланыш номуру да. Семерка. Ошо менен эле катар турган 04 болуш керек. Мына универсалдар өзүнөр 04 болот да. Айттым, 21.04, 2009-жылкы экен. Код выпуска деген жерге 1.6 деп жазып коюптур, объем деген жерге так 6-7 расход жазыптыр. 160 000 сом дейт. Байланыш номуру 0700 900 977. Универсал 04 издегендер болсо, мына 04, базар жок, көрүнүшү жакшы экен. Аркасында отургузуп жасаган окшойт салону. 04. Андан эле дагы ак семерка. Семерка дейт, 2007-жылкы, объем 1.6 экен, 190 000. Байланыш номуру 0707 65 16 21 дейт. Азырындай катардан тартып келебиз, айланып. Дагы семерка. Семерка 2008-жылкы экен, коробка 5 уступка экен, объем 1.6 дейт, расход 7-8, 175 000 сом сурашыптыр. Хорошее состояние дейт. Байланыш номуру 0508 222 887 экен. Бу да жок экен, э? Сатылган окшойт. Рекламасын чыгарып экен. Нива. Транзит номуру да, титан дөңгөлөктөр экен. Зимний экен, төрт дөңгөлөгү тең, по-моему. Зимний. Пробег 104 000 дейт, оригинал дейт, 2008-жылкы, механика, пятиуступка дейт, объем 1.7, варианттары бар, көп нерселерди жазыптыр. 480 000 сом сурап атышыптыр. Байланыш номуру 0554 455 210 дейт. Салонду тартып коеюн. Салондо да ушундай көрүнбөйт экен. 4 ВД, транзит номуру да экен. Ошонун жанында эле УАЗ Патриот дейт. УАЗ Патриот продаю, 2016-жылкы, объем 2.5 окшойт. 8500 доллар сураптыр. Байланыш номери 0703 85 16 60 экен. 2016-жылкы экен. Муну жаап коеюн так, э? Чаба бериңиз. Кызыл цветте Нива экен. Дөңгөлөктөрү зимнийби же летнийби, билбейм, короче, мындай протекторлор экен. 200 баасы. Баасы 200 миңби? Мына жерде негизи 1.6 экен объем, а? Объем. Мотор, коробка 2006, өзү 86. Өзү 86-жылкы, мотор, коробка 2006, а? 2006. Байланыш номери 0556 12 65 87. Мына жердин өзүн да жакындатып, мындай тартып коелу, ушул жерден көрүп карасаңыздар болот. Муну эмне, өзүңүз жасагансызбы жанагы мотор, коробкаларын алмаштырып? Жылы, кузовдун жылы эски, бирок мотор, коробкалардын жылы жаңы экен. Нива. Кыпкызыл цветтеги 4 ВД. Салонунан экен. Ниванын иштери өзү бөлөкчө болот экен, а? Панель бирок точно оригинал панель экен, ошо Нивалардан биринчи жолу көрдүм ушудан. Салондун ичи, потолок. Муну өзү жасаптыр да, ошо 2006-жылкы Ниванын мотор, коробкасы салынган экен. Өзү жылы эски Нива экен, бирок запчасттары жаңы Нивалардыкы экен. Семерка. Российский номерда экен бул. Транзит эмес экен. 2011-жылкы 1.5 объемный экен. Байланыш номери 702 965 866. 145 000 сом экен. Ак цветте. 07. Күмүш түстө. Российский номерда экен. Ак түстө 07. 05. А, бул 05пи? 2008. 05 экен бул, ак түстө. 2005-жылкы экен. 8. 2008-жылкы экен да. Мына жерден өзүм карап айтайын. Ценасы 150 000 сом сурап атасызбы ошондо? 150 000 сом сурап тур. Срочно сатыш керек болуп атты. 0700 71 07 74 экен. Объем 1.6, расход 6.7 экен. Коробка пятиступичный экен. 2008-жылкы экен. Пробег оригинал дейт. Дөңгөлөктөрү зимний экен, эч жерин жасаштын кереги жок дейт. Бүт баары даяр дейт, жасалган экен. Жасалып турган жери жок экен. Салондун ичин дагы тартып көрсөтөлү. Салон. Салондун ичи. Сиденьялары таптаза. Үстү деле таза экен, үстү деле. Бул 05 менен 07 окшош болот экен да. Багаж аппак цветте. Подкрыльниктери бар экен, төрт дөңгөлөгү родной дискадан экен, жанагындай черный диска. 05. Семерка дагы титан дөңгөлөктөр экен. Так, 2002-жылкы экен, объем 1.5 дейт, 170 000 сом сурап тур. Хорошее состояние, байланыш номери 0555 05 50 26. Коробка пятиступичный экен бул дагы. Экен башта, бирок российский номер экен, а? Номер российский экен. Так. А, 04. Биздин каналга катталганды унутпаңыздар, туугандар, достор, көрүүчүлөр. Эми бул актын баасын көрөлүчү, баасы кандай экен. Так, 2006-жылкы экен, объем 1.5 экен. Один хозяин дейт. 200 миң сом дейт. 0555 05 50 26 экен. Универсал. Так, биздин каналга катталгыла, биз сиздерге дагы да болсо видеолор тартууну улантабыз. Подписчик болуңуздар.